Amansızlar ve Efirde 5. Debeşi Sizler mine men Kerim Aydarov. Biz bugün dünyadaki bolup atkan avalga jarasha bayağı aldaldızdan talgarmap jakşı jaşoonun jolun izделип деп атабыз. Темабыз антикризистик аракет же экономикалык абалга сар эсеп деп коюп алдык. А дегенде мен коноктор менен тааныштырылайын, андан кийин кепти баштайбыз. Менин оң жагымдан Бейшенбек Ишенов экономика илимдеринин доктору. Алы Карашев жогорку кеңештин мурдагы депутаты. Гурас Жапаров экономика илимдеринин кандидаты. Доктору. Аскар Сыдыков эл аралык ишкерлер ассоциациясынын төрагасы. Урматтуу коноктор, куш келипсиздер. Дүйнөдөгү бүгүнкү абалды көрүп турабыз да. Акыркы эле бир жуманын ичинде бир топ баягы кыйынчылыктын шарапаты тийип аткандай болуп атат. Кыргыздарда деле кыйын учурлар башталган деп атат. Бирок негизгисинен кризистик абал ар 2-3 жылда эле кайтадан атат да. Мурда бир 10 жылда келип аткан болсо, бул акыркы жылдары бизге аябай эле бир кыйынчылыктар көп болду да. Эми кимиңиздер баштайсыздар? Бүгүнкү дүйнөдө болуп аткан абал Россия менен Украинанын баягы тирешүүсүнөн кийин учур болуп аткандай учурда биз кандай кылышыбыз керек? Эртеңки күнү элибиз ушу кыйналбай жашаш үчүн алдын ала бир аракет кылбасак болбойт деп ойлойм да. Маселен, өкмөт деле аракет кылып аткандыр ушу антикризистик жагдай боюнча биз кантип өзүбүздү сактап коргоп калабыз, анан курсабызды кантип тойгозобуз дегендей да. Биз балким ушу өкмөткө бир жакшы ойлорубуз менен ойлорубузду айтсак, алар дагы биздин сөзүбүздү угар деген максатта кеп кылалы деп атабыз. Агай, сизден баштасак улуу катар. Рахмат. Эми кризис деген экономикалык кризис өзү өзүбүз айткандай бир мезгил мезгил менен кайталанып турчу бул эме да, кубулуш, экономикалык кубулуш десек болот. Себеби дегенде таптакыр идеалдуу өсүп өнүгүү болбойт. Керек болсо өнүккөн өлкөлөрдүн дагы ичинде экономикалык кризистер боло берет. Бул мыйзам чөнөлдү, аны баарыбыз жакшы билебиз. Бирок эмне үчүн туура айттыңыз? Мурун эгерде кризистер бир 10-15 жылда, кээде 20 жылда бирден болуп турчу эле, азыркы күндө ылдам болгонун себеби, бирден бир себеби бизде ушул мындай ааламдашуу мезгилинде, экономикалык жаңы технологияны пайдалануу мезгилинде бир топ алдыга кеткен нерселер болду. Экинчисинен жанагындай ошол кээ бир тескери таасирин тийгизген, экономикалык өнүгүүгө таасирин тийгизген мындай окуялар болуп жатат. Бул өзүңөр билесиңер, 98-жылы, 2008-жылы, 14-жылдары бир жагын айткандачы болуп келатат. Булардын негизги менин оюм боюнча, пикирим боюнча негизги себептери эмне? Биз дайым ошол тиги тарыхта мынакей Ал Азимович дагы жакшы билет, бул киши дагы абдан күчтүү депутат эле эмес, күчтүү экономист, абдан күчтүү серепчи катары мен жакшы баалап сыйлайм. Көп нерселердин баардыгы ошол парламентте ар бир экономикалык мындай документтерди ошо бюджетти кабыл алганда туура көз карашын айтып келет да. Анан эмнеге азыркы күндө ушундай биз кризистин алдында туруп калдык деген ой пикир баарыбызда бар да. Себеби дегенде жакында эле мынакей ошол биздин улуттук сомубуздун куну бир канча түшүп кетип, азыркы күндө баарыңар билесиңер, бүгүн 95-96 чыгып калыптыр. Бул биздин кээ бир айтып атат экономисттер, бул манипуляция кылып атат. Ошол жанагы валютный рынок деп коет, ошол жерде отургандардын ошол таасирин тийгизип атат. Себеби дегенде ким манипуляция кылат? Манипуляция кылган бул дүйнөлүк доллардын ээси америкалыктар да. Аны унутпаш керек. Себеби дегенде ошолор мынакей ошол 44-нчү жылдан баштап бизде кабыл алынган доллардын мындай кыйма аракети мындай анализдеп көрсөк, ыгы келгенде эми адам баласы ошол долларды алып чыкканда аны пайдасын көрөйүн деп чыгарат да, туурабы? Ал Америкада эмес, ал Россияда эмес, ал Кыргызстанда эмес. Бул ошол долларды кандай жол менен дүйнөлүк валюта кылган, эмне максатты көздөгөн дегендерге кичине терең анализ кылыш керек да. Ошо 44-нчү жылдан баштап кирип келген доллардын баркын, анын пайдасын
көргөн өлкөлөр, ошол Америка, Батыш Европа жана башка бир топ олигархтардын пайдасын чечип калган баарыбыз билебиз да. Америкада өзүңөр билесиңер, бул дүйнөлүк валютаны мамлекет эмес, ал аякта частный жеке компаниялар, олигархтар башкарат, ошол көбүрөөк алат. Пайдасын көрөт да. Эмне үчүн ушундай болуп калды? Ушул убакта туура ал Россия менен Украина ортосундагы болгон мамиленин ошого таянып, ошону негиздеп биздин орустун дагы акчасынын куну ылдый түшүп кетти. Ага байланышкан биздики да түшүп кетти. Муну эми кандай деп карасак болот? Бул табый көрүнүшпү же бир кандайдыр саясатпы? Саясаттын чечими менен кабыл алынганбы деп карасак болот да. Маселе ошондой болуп атат да. Мисалы биз экиде калышса ортодо чымын өрөт болбой. Биз азыртан баягы аракетибизди жасап калышыбыз керек да. Биз айталычы ошо кандай аракеттер менен биз өзүбүз ошо кризистен сактап кала алабыз алдымызда. Эми акыркы 10 күндө деп айтсам болот, ошол жалпы бир эле Кыргызстанда эмес, бир дүйнөлүк коомчулукта бүгүнкүндөгү акыркы окуяларга байланыштуу кырдаалардан оорлошуп анан анын залалы, таасири бүт дүйнөлүк коомчулукка тийип атат десем жаңылышпаймы. Бул ошол батыш өлкөлөрүндө дагы, Америкадагы, Япониядагы, жалпы бүт дүйнөлүк коомчулукта. Анын ичинде эми биздин Кыргызстанга деле бул мындай кандайдыр бир деңгээлде бир чоң бир түздөн түз таасир этет. Себеби Кыргызстан Евразиялык экономикалык союздун мүчөсү, толуккандуу мүчөсү катары. Ошондой эле мына Россия Федерациясына да бүгүнкү күндөгү коюлуп жаткан жана санкциялардын таасирин тийиши дагы мындай биз карап көрсөк, соода жүргүзүү боюнча Кыргызстандын эң көп мына биринчи мамлекеттер арасында дүйнөдө мамлекеттерден Россия Федерациясы менен сооданы жүргүзүү бизде биринчи орунда турат да. Мына быйылкы эле 2021 жылдын жыйынтыгы менен карап көрсөк, ошол соода жүргүзүү бир 2.5 миллиард доллардын тегерегинде болуп, бул былтыркыга салыштырганда бир 46% өсүп атат да. Мына бир эле жылдын ичиндечи, акыркы жылдын ичинде өскөнүн мындай статистика көрсөтүп туруп атат бүгүнкү күндө. Мына бул жагынан дагы ошол товар жүргүзүүдө өтө биз мындай тыгыз байланышта экенибиздин дагы бир мындай көрсөткүчү болот деп айтат элем да. Мына ошондуктан кандай гана негизги мына товарларды алып келгенди айта турган болсок, бул ошол эле күйүүчү майларды биринчи кезектеги, анан токой мына жыгачтарды алып келүү боюнча, металл боюнча, тамак аш азык түлүк боюнча дагы көпчүлүк товарлардын түрлөрүн дагы бүгүнкү күндө бизде ошол Россия Федерациясынан мына Кыргызстанга алып келинип жатат да. Бул боюнча да мына биз айтып эле атпайбызбы, өзүбүздүн ошол 9 деп айтабыз бир маалыматтар, бир маалыматтар 11 ошол атайын мыйзам менен корголгон азык түлүк коопсуздугу боюнча азык түлүктөрдүн бир болгону бир 3-4 гана өзүбүздө өндүрөбүз дагы, ал эми калган баарын тең ошо сырт жактан, Россия Федерациясынан, Казакстандан Кыргызстанга алып келип элибизди бүгүнкү күндө багып жатабыз да. Ошондуктан мына бул жагынан алып караганда дагы бизге түздөн түз мындай таасир этет деген ойду айтат элем да. Анан экинчи жагынан мына бизде 1 миллион биздин жарандарыбыз Россия Федерациясында эмгектенип жүрүп атышат бүгүнкү күндөчү. Акыркы 2021 жылдын жыйынтыгы менен бир расмий маалыматта жүрөт, 2 миллиард 760 миллион доллар биздин мигранттарыбыз Кыргызстанга расмий түрдө ошол банктар аркылуу которулду депчи. Анан банкы жок, түз бирөө баратканда да үйгө барайын мындай берип берейин дегендерин да кошкондо, менимче буга дагы кошумча кошуп коюш керек деп айтат элем да. Ошондон биздин мына бюджетибиздин моомтук тигинтик дегенде дагы болгону бир 2.2–2.3 миллиард сом болуп атат республика доллар болуп атат республикалык бюджети, же болбосо мына бир 200 миллиард сомдун тегерегиндечи. Мигранттардын ошо биздин жарандарыбыздын которгонун эле андан да көп болуп атат да. Бул биздин экономикага кошкон таасири бар, биздин элибиздин мына сатып алуу мүмкүнчүлүгүн көбөйтүүгө дагы керек болсо кээ бир үйлөрө түздөн түз ошого көз каранды болуп атат. Ай сайын иштеп тапкан айыл жеринде которуп ошол 15 000 рубль 20 000 рубль которуп туруп анан алар деген түздөн түз ошо менен оокат кылганда үй бүлөлөрүбүз абдан көп да биздечи буларчы. Анан ошондуктан муну да айтып келе турган болсок, мына курс боюнча мага аябай жакшы кенен түшүнүк берип кетти. Ошо кундардын өсүп биздин
Somuqtun tömöndöşü boyunca Rossiyanın rublunun buna buğa çeyinki dele misal üçin bizdin oşa qışta atqan ul qızlarıбыз bir 50 000 dep qoyaq 40 000 50 000 rublun tegeregende alış degen bolsa bugünkü gündö kurs bir 73 bolup atqan bolsa hazır bir 120 000 tegeregine çıkıp ketti da 125 dep akırkısında men da oqıp qaldım dollar dollar rubl qalganda al demek joq degende bir 76-70% koşulup durup, o şağa çeyin misal için bir 40-45 000 rubli bir 600 dolar bolgan bolsa hazır degen al bir 350 dolar 350 değilik ikisi yakın tümönlüp kete atat da bunu anıdağı tüzden tüzden de abdan bir tasirin tiyiz ettir. Ben ayıtık edetilem de ama şunduktan buna bulardı dağı bugün kundu çaralardı bugün biz azı karap görüşürüz gerek de. Çaralardı hazır bugün kundu iştep bir de gün tün de bey bizim atkaru birliği министрликтерибиз министрлер кабинети баш болуп отуруп алып туруп анан ар бирин талдап иштеп чыгыш керек. А жана Россияда бүгүнкүдөй абал согуштук абал күчөй берсе бизге жана сырттан келген товарлардын көбү келбей калат да же келе береби? Эми сөзсүз түрдө бул ошол Европа мамлекеттеринен келген товарлардын келиш келгени бизге ошол Россия Федерациясынан келген товарлардын кымбатташы мүмкүн. Муну да күчүбүз керек себеби жана рубльдун да курсу чоң түшүп кетип атат. Андан бизге келишимдер түзүлгөндө да доллар менен түзүлгөн келишимдерибиз бар. Рубль менен түзүлгөн келишимдер менимче азыр эле болуш керек. Дээрлик көпчүлүк ошол доллар менен түзүлгөн. Анын эсебинен да баалар өсүшү мүмкүн. Мен жана жогоруда айтылган түрлөрү боюнча бир нече көп түрлөрү бар. Андан алган ошолордун өсүшү мүмкүн. Буга да биз даяр болушубуз керек да. Ошол эле мезгилде мен экинчи жагын да айтып кетип келет да. Биз бүгүнкү күндө мунун артыкчылыктарын дагы биз пайдаланышыбыз керек. Буга дагы биздин өкмөт азыркы таңда министрлер кабинети бул жөнүндө да атайын бир иш чараны иштеп чыгыш керек деп айтат элем да. Бүгүнкү күндө мисалы үчүн буга чейинки ошол Европа мамлекеттери менен башка санкцияга кирген санкция кирип аткан мамлекеттер менен дагы бүгүн карым катнаш үзүлүп атпайбы? Ага чейинки болгон чынжырчылар бар да, мындай цепочкалар, циклдар иштегенчи. Мына ошолорду мүмкүн биздин Кыргызстанда иштеп чыга турган болсо мүмкүн өндүрүштү биз Кыргызстанга алып келебиз. Кыргызстанга чакырып, чакырып алып келип, Кыргызстанга ошого инвестиция дегендей алып келип туруп, ошолорду бизден иштеп чыгып туруп, Россия Федерациясында мүмкүн камсыз кылабыз. Кандайдыр бир түрлөрү боюнча да. Мына буга дагы көңүл бөлүп, мунун үстүнө да мындай жумуш алып барыш керек. Мен айтайын дегеним, ошол кемчилиги дагы чакырууларды да дейчи вызов чакырууларды дагы кабыл алышыбыз керек жана баа берип ошол эле мезгилде мунун артыкчылыгын да пайдаланганга мүмкүнчүлүктү пайдаланып калышыбыз керек деген ойду айтат элем. Курас мырза, сизде кандай ой бар? Мен биринчиден рахмат. Мен азыр негизи доллардын тегерегинде сөз өсүп атат. Бул эми конъюнктуралык нерсе да бүгүнкү күндөчү. Бирок дагы бир нерсе бар, бул фундаментальный нерселерчи. Биринчиден биздин экспорттук жана импорттук операцияларыбыздын негиздерин карасак, көбүнчө учурда азыр импортубуз 6 миллиард да, анын баалы долларга алынат да. А экспортубуз почти 3 эсе аз. Анан ошо экспорттун баягы эмнени экспорттоп атабыз дегенде көбүнчө учурда биз мындай сырьё экспортировать этебиз да. Анан ушу эки жерде караганда бизде бул жерде улуттук банктын негизги бир орчундо бир оруну бар да, ушундай мезгилдерде кандай кылат деп. Анан көчө мурда күнү улуттук банк өзүнүн учетный ставка дегени бар, ал баягы акча рыногунда мындай ориентир болуп коет да. Мисалы бүгүнкү күнү Центробанк, Орустун Центробанкы 20% кылып койду да, то есть акча рынок кредитиндегичи. Ал эми баягы кичине спекуляция сдерживаться депчи, спрос кичине азайсын деп. Акча кымбат деген сөз да булчу. Биздики 10% кылып койду да. 10% кылып койгондо эми орустар менен биздин эки чоң айырмабыз бар да. Биринчиден бизде сом нак өзүнүн баасын бизде көчө аныктайт да, мындайча айтканда обменка менен банктар аныктайт да. А орустардыкын болсо бул жакта биржа аныктайт да. Аларда баягы конкреттүү түрдө биржа бул институт да, базар мындайча айткандачы. А бизде андай базар мындай жогураакка эсе да, мындайчы суроо талап болсо эле ошого анын
Ушу менен билишимче 2021 жылы Улуттук банк бир 500 миллион долларга чейин интервенция кылды да, то есть сатты долларды да, эми примерно айтайынчы. Ушу 4 тыйын деле кармап турду да 2001 жылы. 4 тыйын кармап туруш үчүн 450 миллион доллар кетти. Кеттирди да. Бирок эми ал баягы 4 тыйын эле эмес, конечно, эми мунун баягы импортты стимулировать этот адап да, тияктан барып соода сатык болсун деп. Анын ошол эле бул фундаменталдуу нерселер да негизичи. Анан биздин баягы сатып алуучу кишилер да, мисалы көбүнчө учурда баягы потребительский товарларды биз сомго сатып алабыз дагы. А квартира, машина, холодильник, аркы бергилердин баары долларга мындай. Долларга мындай баалайт да, негизи азыр өсүп кеттиби, алар да көтөрөт да. Ошон үчүн бул жерде эң биринчи очередь азыр эми оперативдик нерселерден аракет болуш керек, э? Оперативный нерселерден ошо Улуттук банк менен биздин правительство, Министерство финансов үчөө отуруп алып. Демек акча долларды кымбаттабай калса, значит мурдакыдай кымбатчылык болбойт деген кеп болуп атат. Ушундай болуп калат экен, туурабы? Биз болсо долларга көз караган болуп алдык да, доллар өстү, болгон товарыбыздын баардын кымбаттатып ийебиз да, дароо эле. Жок, бир нерсени айтып коеюн, жана мен айтып атпайбы, баягы валюталык биржада негизи нак баасы чыгат да, өзүнүн улуттук валюталар долларга карашса же башка нерселергечи. А бизде андай болбой аткандан кийин, мисалы биз мисалы Кытайда Кытай коридор коюп койгон да, 8'ден 14 юань 1 доллар болот. Ушу коридордун ичинде ойной бергиле депчи. Кытайдын элдик. А бизден табабыз. А биздики баягы эл аралык валюта фондунун негизинен келип биздин саясатында либералдуу саясат деп эсептелинет да. Баягы ошо акча кредиттик саясат дагы ошондой да. Ошон үчүн бүгүнкү биринчи маселе бул элдин чөнтөгү кандай деп атабыз да, элдин чөнтөгү кандай, расход анан доходу кандай да. Азыр доход эки эсеге азайды, а расход мүмкүнчүлүгү дагы эле ошондой да. Если доходуңа жараша расход кыласың да, туурабы? Если баанын магазиндердин баары көтөрүп салды, бирок менин баягы сатып алуучу мүмкүнчүлүгүм азыраак болуп калды да. Мурда 4 нан алсам, азыр мен 2 эле нан алып калдым. Мурда көп жесең азыр азыраак деп калды. Спортка жакшы болуп кетти. Анан бул нерселердин баары жана мен азыркы айтып аткан эл аралык биржада 2 игроктор бар негизи баардык эле жердечи. Муну аюулар анан букалар деп коет. Аюулар болсо көбүнчө учурда бааны ошо валютаныкы же башка бааларды түшүрөт. Ал аюулар кишиби же ким? Жок, ал эми баягы брокерлердин аттары да. Брокерлердин аттары эми. Анан тиги букалар болсо көтөрүлөт да. Анан биякта мен айтып аткан жанагы Америка жанагы Западдагы мамлекеттер көбүнчө учурда ушундай сигнал берет да. Саясий сигнал бергенде жанагынтип игроктор уже спекуляция жасай баштайт да негизи дүйнө жүзүндө да. Рахмат. Азыр Аскар мырза, мындай кылалычы, бизде убакыт улам улам тарып баратат. Кыска, андан кийин тез тез сүйлөгөнгө аракет кылабыз да, баягы оюбузду бүтүргөнгөчү. Антикризистик абалды биз алдын алып кармап калышыбыз керек болуп атат да, ишкерлердин бул жерде эң негизги ролун ойнош керек деп ойлойм да, туурабы? Сырттагы кандай болбосун биз тамак ашты керек болсо бул жака ташып келгенге да аракет кылышыбыз керек да. Сиздердин аракет кандай болуп атат? Өкмөткө айтып атасыздарбы ошону? Туура, туура, биз баарын тең айтып атабыз, бирок бул жерде алдын ала баягы шашылыш түрдө айтыш да кыйын. Ошондуктан биз азырынча мониторинг жасап, кырдаалды байкап, ишкерлер менен сүйлөшүүлөрдү жүргүзүп, азыр кабыл алуу алардын кайрылууларын кабыл алып иштеп атабыз да. Азыр өкмөт, билесиздер, антикризистик планын иштеп чыкты. Мынакей бул жумада кабыл алат, кудай буюрса. Бирок ошол антикризистик планды кийин дагы толуктап бир корректировка жасап, анын үстүнөн иштесек болот да. Бул бир. Экинчиден, сиз айткан суроо абдан жакшы. Бул жерде ушул кырдаалда эмнени жасай алабыз деген сөз да. Бул жерде биз ошол антикризистик планды каралганда жана биз айтып жаткандай, бизнеске болгон жолтоолорду алып салып, бизнести жүргүзүүгө жакшы болгон мыйзамдарды, шарттарды түзүп тез арада, тез арада
элдерге ошону көзөмөлдөгөн органдардын башчылыгына компетенттүү таза кадрларды дайындап иш алып барышыбыз керек да, ички саясат боюнча. Себеби ошол эле биздин мигранттар келсе жумушунан бошоп иш жумуш таба албай бул жерге келсе ишкердикти жасоого шарт болуш керек. Жол болсо ошол эле Россия башка өлкөлөрдөн келе турган, Казакстандан башка өлкөлөрдөн келе турган капитал бул жерге келе турган болсо, алардан капитал агышы мүмкүн да. Капитал акканда кайсы жерге агат? Баягы Эмиратка агышы мүмкүн, Түштүк Азияга, Кытайга жана башка өлкөлөргө. Жанакы санкцияны киргизе турган өлкөлөргө агышы мүмкүн, бирок а жерде татаалыраак. Ошондуктан биз бул жерде шарттарды түзө турган болсок, бул жерге дагы алып келиши мүмкүн да ошол акчалар. А бул жерде ошол акчалар акса, демек биздин сомдун дагы куну балким турукташтырылат. Себеби валютанын агымын капсыздашыбыз керек да. Экинчиден жанакы соода баланс дагы турукташтырылып, анан үчүнчүдөн тикелей чет өлкөлүк инвестициялардын көлөмү дагы артышы мүмкүн да. Анан тышкы саясатта болсо, биз ошол тышкы партнерлор менен, өнөктөштөр менен сүйлөшүүлөрдү жүргүзүп, колдон келишинче бизге санкция тийбей тургандай абалды камсыздашыбыз керек. Бизде ишкерлер маселен сыртка өзүнүн товарларын алып чыгып жүрбөйбү? Азыраак деп атабыз, биздин негизги сат тикмечилер да. Ооба. Бүгүн алар дагы коркуп атышат да, уже баягы кризистик абал бизге да келе баштады деп, жана негизги товарым аларда Россияга кайтачу да. Ооба. Бүгүн кандай болуп калат? Эгер Россияда ошо абал кыйын болуп калса, биздин ошкерлердин дагы чөнтөгүндө тыйын түшпөй калабы дейм? Экспортерлорго кыйын эле болот. Сиз айткандай тигүүчү сектор а жерде рубль менен сатат да. А ошондо сом рублга карата өйдөрөк болуп калды да. Демек азыраак сом алат да ошол эле акчага. А кийин фурнитураларын, ошол эле кездемелерин Кытай Түркиядан алат. Кытай Түркиядан алганда доллар менен алат. А ошондо ал сомго азыраак доллар келет да. Демек аларга кыйын болот, албетте экспортерлорго жана импортерлорго, сиз айткан күйүүчү май саткандарга жана башка ушул сыяктуу доллар менен сатып алына турган товарлар, албетте алардын наркы жогорулашы мүмкүн да. Россия керек болсо доллардан качып коебуз, өзүбүздүн рубль менен иштейбиз деген саясатын айтты. Кыскача айтыңызчы, ошентсе кандай болуп атышы анда? Муну айтканына көп болду, 15 жылдан өтүп кетти да. Россия менен ошол Кытай, Иран, Баурак эл БРИКС деген бизде экономикалык союз бар да, ошолор рубль баштаганда канткенде мен айтпадым жана бекен айткан жокмун, доллар эмне үчүн кирди, алардын максаты эмне депчи. Ошондон кутулабыз деп анан азыркы күндө Кытай менен Россия өзүнүн валютасы менен соода кылып атышат. То есть мен сизге товар берем, сиз аны рубльга аласыз. Мен аны сатып алам, аны мен юанга депчи. Ар бир өлкөнүн өзүнүн улуттук банкында эмеси бар да, жанагы золото валютный резерв деп коет. Ошонун ичинде алтын бар, доллар бар, евро бар, анан юан бар, рубль бар да. Анан мен айтайын дегеним, Аскар туура айтты азыркы күнчөчү, бизде эң негизги себеп эмне? Жанагы соода балансынын аркасынан ушинтип атабыз да. Биз себеби дегенде соода балансы тескерисинче бизде отрицательный деп коет. Ошол эле мына азыр эле айтып өттүк, Росстагы 70-80% биз импортко зависимый да. Көпчүлүк тамак ашты, кийим кечени, техникалардын баардыгын тияктан алабыз, алар ошо долларга сатышат да. Биз түшүнгөн кишиге 80% бөлөк өлкөлөрдүн экономикасына инвестиция кылып атабыз. Себеби дегенде биздин сомдо эч ким карабайт да. Ошон үчүн мынакей бирден бир себеп ушул соода балансын колдоонун бирден бир фундаменти, мындай принципиальный фундаментальный фундаменти бул өнөр жай өндүрүш керек, өнөр жайды. Бизге айыл чарбасы менен көп чыгарылбайбы. Себеби дегенде өнөр жайды гана өндүргөндө биз ошондо экономиканын бекем фундаменти болот да. Ошол жерде жумушчу орундар болот. Ошол жерде жаңы технологияны кабыл алабыз туурабы. Мынакей азыр айтып атпайбы, мамлекет 32 программаны, проектти кабыл алды депчи. Ошол иштеп кетсе, жакшылап иштеп кетсе, анда тиги жактан келип калган мигранттар эгерде кокус болуп келип калсачы, аларга дагы мындай кошумча жумуш орун түзүлөт да. Алардын тажрыйбасы бар, эми мен айтып атам, бар эмес депчи. Жанагындай Россиянын көп мындай корпорацияда иштегендердин, инженерлердин бизге салымы абдан чоң да. Жаңы технология керек азыркы күндөчү. Ошондо гана биз экономика өндүрмөйүнчө баары бир доллар өзүнүн каалаганын кыла берет. Бирден бир биздин рычаг
экономиканы өндүрбөйүнчө жанагы эң экономика негизги базасы туура энергетика керек, туурабы? Андан бөлөк дагы жанагы өндүрүштү, өнөр жай өндүрүшүнүн баарын тең эгертесип алсак региондор менен экспортту көбөйтүш керек, жана балансты бузуш керек да, жок дегенде 70-30 кылып, же болбосо 60-40 кылсак ошондой биз чыга беребиз. Экспортту бузуш үчүн бизде Кыргызстанда коррупциялык элементтер дагы азайыш керек же жоголуш керек, эми жогото албайбыз албетте. Биз керек болсо мурдакысын мен билип калган эмелерим бар да. Сахарды мына жерден өндүрө турган болсо Кыргызстанда, бирок сахарды өндүртпөй кайсы бир кызыл кулак сырттан ташып келип киргизип өздөрүнүн чөнтөгүн көбөйтүп өткөн мезгилдер болгон учурунда туура мына ушундай маселе болбош керек деп ойлойм да. Ал мырза, кризистик абалды болтурбаш үчүн менимче айыл чарбага негизги ролду көңүл буруш керек го деп ойлойм да. Бизге кризистик абал бизге эмне? Кусагыбыз ток болсо биз унчукпа жашай беребиз да. Туурабы? Биз башка чоң өлкөлөр менен тирешпейбиз деле. Ошон үчүн азыртан башта менимче жер иштетүү, айыл чарбаны өнүктүрүү, өстүрүү негизги керек го деп ойлойм да. Жагандай туура, ошол мен жогоруда дагы айтып кеттим, ошол биздин күнүмдүк керектер үчүн эң негизги деген ошол азык түлүктөрдүн түрлөрүнүн атайын корголгон деп атайынчы, түрлөрүнүн 11 деп коелу, 11 түрүнүн болгону бир үчөө менен. Кайсылар? Үчөө төртөө менен менимче сүт өндүрүшү боюнча, картофель боюнча, ошол бир ушундай бир эки чөйрө түрү менен өзү 3-4 помидор бар да. Эми жашылча жемиш менен өзүбүздү камсыз кылабыз. Эт менен камсыз кыла албайбыз. Мына үч гана түрү менен өзүбүздү камсыз кыла албайбыз. Жашылча жемиш, сүт өндүрүлгөн, сүт ошо азыктары, ана картошка менен. Ал эми калганын болсо, мен билишим калганын биз баарын тең импорт кылып алып келебиз. Баарын көпчүлүгүн, кээ бирин кандайдыр бир пайызын өзүбүздү камсыз кыла албайбыз. Бирок дээрлик көпчүлүгүн ошол импорт менен алып келебиз да. Мен мындан биринчи кезекте айтарым, биз буга чейин деле айтып келгенбиз, бир нече жылдан бери айтып атабыз, ушул өзүбүз ушул азык түлүк коопсуздугун камсыз кылышыбыз керек милдеттүүбүз ага. Ошондуктан биринчи кезекте ошол орусча айтканда импорт замещение деп коет да, ошо сырттан алып келген азык түлүк продуктыларын өзүбүздө өндүрүп, өзүбүздү өзүбүз камсыз кыла турган деңгээлге жеткизгендин үстүндө атайын бир мындай бир жумушту алып барып туруп ошол аткаруу бийлигинен дагы көрсөтмөлөр берилип жеринде жумуш алып барыш керек деп айтат эле да, ошол жерде максаттуу бир жумуш алып барыш керек. Бул негизги биринчиси, биринчисинен айтат элем. Анан жалпы мына эми кризистен алдын ала өтүп кетебиз, кризис болбойт, бизге тийбейт дегенге деле мен кошула албайм. Кризис бизге азыр мына болуп атат, мындачы ошондуктан азыр мына антикризистик программанын долбоорун Аскар иним айтып кетти, бирок мен толук мындай таанышымтыгым жок, мүмкүн расмий чыккандан кийин таанышаттырбыз. Өкмөт азыр аракет кылып атат, эми программасы эмнелер камтылып атат ал жерде. Ошол эле мезгилде мүмкүндөгү ар бир мына ошол эле соода саттык боюнча деп айтып кеттик, ошол Россия Федерациясын алып жок дегенде евразиялык экономикалык биримдиктин аймагында да алып келип алып көргөндөгү биздин кайсыл түрлөрүн алып келип атабыз, кайсы тарабынан биз кандай тобокелчиликтер болушу мүмкүн бүгүнкү күндө, ошол тобокелчиликтердин кандай жолдор менен алдын алышыбыз керек, мына ушуларды дагы ар бирин терең изилдеп талдап туруп, бүгүнкү убакыт жок талдап, ошого алдын ала бир деп коеюнчу, превентивный бир кандай бир чараларды көрүү боюнча бүгүн мен ойлойм ошол өкмөттүн жанагы программа деген дебей эле коелучу, мына программалар өсө көбөйүп кетти, бул программа тиги программа эле деп түшүрөбүз, кандайдыр бир мындай иш чара деп коелучу, мына план, иш чара, кандайдыр бир кадам, кыска мөөнөттүн ичиндеги, кыска мөөнөттүн ичиндеги, мына ошол ошолордун ар бирине талдап туруп, анан ошого кандай алдын ала көрөбүз жумуштарды алып барсак чечи, кандайдыр бир мындай жеңилдик да алып кетет болчу деп айтат элем да. Бизде жарым саат убакыт бар экен да, келиңиздер мындай кылбайлыбы, эми ошо кандай чараларды көрсөк болот алдын ала? Сиздер эми баягы ишти билген кишилер катары айтсаңыздар, балким өкмөт угатко деген эле үмүт менен чакырып атам да мен сиздерди. Кыска кыска айтыңыздар. Макул, рахмат. Биринчиден бул антикризистик программа пандемия башталгандан бери эле жасап келатышат да. Эми ал башка маселе. Азыркысы башка маселе болот го дейм, башка программа да эми. Жок, эми ашып кетсе ошону эле жасайт да, мен сразу айтып коеюн. Биринчиден. Экинчиден сразу айтып коеюн, машинеге бензин куйбасаң ал жүрбөйт да, экономикага акча куйбасаң ал өспөйт. Кыскасы ошол да. Биринчиден эмне кылыш керек эми? Мен жана улуттук банк жана коммерциялык банктар жөнүндө айтпадымбы? Көптөн бери эле какшап келатабыз, узун акча керек депчи, то есть узун акча, длинный кредит. Көп жылга, аны эч ким жасай элек.
азыр максимально 5 жылга берет. Кээ бир учурда 10 жыл болот да. А так орто эсеп менен 3 жылдык кредиттерде бүт эле пайыздары да чоң. Эгер булар болбосо, мына азыр айыл чарбага 25 миллиард бердик деп айтылып атат да. Эми мен эле көчөдө эле барып сурап көрдүм, максимально 3 жыл. Андан ашык берилет, берилбейт. Азыр ошо ФСХ 11-чи программасы да, ФСХ 11 деген. Eğer de uşunu test neme etsek, bugünkü günden başlayış gerek de, bu yerden iki çoğun institut, mamlekettik iki çoğun institut katıl işleş gerek de, bu yerden Ulutuk Bank Bey'in, Ministerstvo Finansov işleş gerek de. Birinciden, uşulu öko, jakşılap, öko, oturu alalım da, al semes koy, et, yakta bir minister var, anın tiyakta Ulutuk Bank, öko oturu alalım, bir çınır kofi alı alı öyle, daha emni ala usta öyle, al büccetin akçasını çeşsin, tigi komersiyalık banklardıkını çeşsin, tez, bugün erten. Anan en negizkisi daha bir nerse var, somdu Ulutuk Bank oturu alıp tiyaktan satmayan bir raha çıkarış gerek de. Bizden Kırgızki fondu bu bir jaba barda bunu göptüm beri aytıp kelet ağızda. Jok da bir jaba deyitilnes degen bizde neye gizele jok. Anan oşu bağlı qağaz aylana baştasa bul dağı investiciyalık bir çoğun institutta. Anın arkasında janağı kamsızdandıru de atas orış çaytkında strahava erenekte. Bul vaşeli ölüp çadat. Dünya cüzünde bul uşul 3 institut bul investiciyalık en çoğun. Институтта ол банк, страхование, анан баалуу кагаздар да. Ушуну бир айдын ичинде чечсе болот. Анан дагы бир нерсени айтып коём. Мырза, Керим мырза. Мисалы, биз азыр Швия деп атпайбыз, Швиялар экспортто албайт атана мына деп ким мына Аскар мырза айтып кетти. Bu Şviya'da добавленный стоимость, кошумча нарқы бизде Кыргызстандан кеткени 10-15 эле пайыз турат. Анткени өз айткандай фурнитура, материал жана башкалардын баары биз импорттайбыз да, биз бияктан только кызмат көрсөтөбүз да. Ошон үчүн буларды дагы ойлонуш керек да, ар бир пункт мейли давайте для начала топчусун чыгара баштайлы. Анан заманча өндүрүш. Ошого нормальный бир 10 жылдык кредит берсеңер, 10 жылдык кредит бергиле. Ал акчасы жок жөнүлө өндүрөбүз деп эле күпүлдөй бергенде өнбөйт. Ал машина жанына барып эле бензин куйбай эле жүр эле жүр десең жүрүп кетпейт. Же болбосо бир жарым бак куюп коесуңар дагы жарымына жеткенде түртүп кетип атабыз да. Урус мырза, Америкада ар бир университет өздөрүнүн ушундай экономикалыкпы же кандай программаларын өкмөткө айтып турушат да. Өкмөт да аны угат экен да. Бизде жогорку окуу деген толуп турат да. Бирок силер ушунда оюңарды өкмөткө айтып анан алар силерди уккан жагдай болдубу? Мисалы мен сизге айтып коеюн, өкмөткө сунуштамак түгүн биз жазып беребиз да, керек болсочу. Алар силердин акылыңарды алыш керек да? Алыш, биз жазып беребиз да. Жазып мына мындай кылбайсыңарбы деп айтабыз да. Бирок менин оюмча азыр биздин чиновниктер, көп эле чиновниктер министрден баштап андан ылдыйкылары мынтип ойлойт да, бул окумуштуулар жөнүндө бир нерсени айтып берет, алар билбейт окшойт деп элечи. Анткени булардын көбүнчөсү азыркы министрликтер азыр деги эле 30 жылдан берки кабинет министров бул пожарный команда деп коем да менчи буларды. Келип кете берген. Жок, эми келип кеткенден тышкары бул ай тиябыз күйүп атат деп тияка жүгүрөт. Биябыз күйүп атат деп тияка жүгүрөт, эми сомубуз көтөрүлдү деп тияка жүгүрөт, көчө жаңы салык кодексин алдык, эми эмне кылабыз, элдер бунтабайт деп атат деп аякка жүгүрөт. Эртең дагы бирдеме чыгат, эми суу аз болот деп фермерлер чыгат, ага жүгүрөт. Ушундай бир системный мындай мындай орчундуу отуруп алып иштеме жок да, биздечи жалаң пожар да. Пожар э? Аскар мырза, кандай дейсиз? Ошо кризисти тизгиндеп калыш үчүн биз эмне кылышыбыз керек деп атабыз да. Ошо аракетти айтыңыз, ишкерлер негизги роль ишкерлер ойнош керек негизи да. Айыл чарба болобу, өндүрүш болобу, айтор кандай болбосун. Туура. Ишкерлердин акчасы болот. Ишкерлердин акчасы качып кетпеш үчүн, агып кетпеш үчүн биз бул жерде шарттарды түзүп, капиталдын, технологиянын, адамдык ресурстарын агып кетпеш үчүн ушул жерде жакшынакай шарттарды түзүшүбүз керек. Андан дагы сырттан дагы жаңы капиталдар, акчалар келсин, ошол эле Россия башка өлкөлөрдөн келсин деп ойлосок, ошолорго дагы жеке менчиктин корголушун камсыздап
Hech qanday basım qısım qaldırbay, jaqşına qayğılıp, oylon liberaldoo, tereng oylonstrulgan siyasatty jürgüzsök, oşondo dağı tartsak bolot da. Akırkı jılı biz barıbız güy bolduk. Kançalagan çeçimder, mıyzamdar çeki oydon kabıl alınıp, кийин кайра кайралып, кийин ошол чечимдер жокко чыгарылып жүргөн кези да. Бизде дал ушундай кризистик учурда мамлекеттик экономикалык саясат, жалпысына мамлекеттик саясат аябай кандай терең ойлонгон, мындай бир багытты жолдогон эме көздөгөн саясат болуш керек да. А ошол саясатты кишилер алып барат да. Ошого жараша компетенттүү, кесипкөй ишти билген кишилер болуш керек да. Мен ойлойм, Россия кризиске батып, кыйналып, жанакыл бизге берчү товарларын чыгара албай калса, маселен да. Же болсо аз чыгарып өздөрүн деле болуп калса, анан кийин бизге жетпей калса, демек биздин кымбатчылык асмандын башына чыгып кетет да. Ошон үчүн альтернативдүү башка жол издешибиз керек, бизге керек эмес азыр. Мен тиги Аскар Мырзага бир суроо берип калайын, ушуну пайдаланып. Жакында эле биздин президент Садыр Жапаров айтты, ошол алтынды өзүбүздүн мишкелерге сатабыз. Өзүбүздүн граждандарга, туурабы? Ажиотаж болуп атат улуттук банкта дейт да. Ушуга сиз тааныган мишкелерди барып алып атабы алтынды. Мен анда айтууга элекмин. Анда мен улай берейин, анда туура. Эгерде Россияда мына туура айтып өттү. Азымгарашыч айтып өтпөдү, алы карашыч айтып өтпөдү, кечирип коюңуз. Бизде былтыркы жыл менен 3 миллиарддан ашык, эгерде наличкасын кошкондочу, 3.5 миллиарддан ашык акча келди. Бул ошо пандемияга карабай туруп, туура кичине кескен азайган болчу, бирок дагы эле биздин жишкерлер таякта жашагандар, иммигранттар тыйын жүрүп атат да, бул биздин мамлекеттин бюджети менен барабар деп коелук. Эми ошол кандай болот азыр? Россия, Украина менен Запад менен азыр күндө ошол өзүнчө мындай бир чыр-чат так эместе кирип атат да эми. Кудай сактасын, деги согуш болбосун. Ошондой болсо дагы баары сөзсүз түрдө боорук Американ санкциясы кандай болсо да ал сөзсүз түрдө таасирин тийгизбей койбойт. Мен айтып өтөйүн, 14 жылдан баштап мына 21 жылга чейин Россиянын ВВП'сы 6% санкциянын эсебинен 6% ылдыйлаган. 6%. Аларды кандай санкция? Эми анын баары перечин атып өтсө көп да аябайчы. Бул саясий чечим. Бирок ошол учурда значит ошол санкция Россиянын өсүгүп өнүгүүсүнө мүмкүнчүлүктү пайдаланды да кайта жана импорттук замещениянын баары тең бүтөөн түзүп алды. Айыл чарбасы боюнча, космос боюнча, өнөр жайы боюнча, жанагы энергетика боюнча бир топ жылыштар бар да, муну ачык айтыш керек. Ошол жаныбардагы көп эме эткен жок да, эми көрө жатабыз депчи. Путиндин өзүнүн пландары бар да, муну камтыш керек экенчи. Анан бизде бирден бир айтты, мына жана туура айтты, бизде финансовый институттар бирикпесе акча. Азыркы күндө экономиканын негизги мындай каны акча. Анан кийин акчанын баасы. Эгерде мынакей Россиянын борбордук банкында жанагы ключевой ставка деп коет, ошону 20% көтөрүп алды да. Бул бир кандайдыр бир деңгээлде ошол эмени колдойт. Манипуляция болбосун, акча чыгып кетпесин депчи колдойт да. А экинчи жагынан болсо мисалы үчүн ошол эл ишенет да тиги эмеге. Борбордук банктын саясатына, бурунку караганда биздин 20% көтөрдү. Демек мен ашык акчам болсо барып банкка салайын дейт да, туурабы? Бизде ошондой арине андай боло элек. Анан мен дайым айтып келем, улуттук банктын либералдык банк деп айтпадыбы Гурас? Чын эле бул тетиги 93 жылдан баштап биз жанагы эмеге чыкканбыз, свободный плавание деп коет, либералдык саясат депчи. Ошо либерал саясат боюнча Национальный банктын кичине биздин экономикадан анан бийлик бутагына очуронуп турат да. Мен карап турайын, мен ушул интервенция кылсам болду, анан кийин жана ключевой ставкаларды койсом болду деген таристе көп эметпейт да. Мына ошондуктан ушул улуттук банкты Минфин менен кошо, өкмөт менен кошо чогуу бир кошуп турупчу. Булар дагы экономикага жооп бергендей кылыш керек. Булар ошол золото валюта резервти кармап эле анан кийин интервенция кылып кое турушат да, сомду көтөргөндө же акчаны долларды түшүргөндө ушундай бир болбогон эмелерди кылып кетет, менин көз карашым болчу. Бирок биз бирде көп жоготуп атабыз. Азыркы күндө мынакей дагы бир шанс бар да, азыр орустун рублуна караганда биздин акчабыз өйдөрөк. Туурабы? Демек эгерде улуттук банкта көп сом болсо, анда рубль сатып алса болот да.
көбүрөк кылып турабы? Эртеңки күндө рубльдун эми санкция мына жана айтып өтпөдүмбү? Алтындын баасы азыркы күндө туура тиги 2000 долларга жакындап калды деп атабыз. 1800-1000 долларга бир унциячы. А эртеңки күндө мына 10 жылдан 15 жылдан алтындын баасы шойдон турабы, турбайбы? Мен ага көзүм жетпейт. Түшүп да кетчү мүмкүн таптакыр турабы? Анын ордуна бөлөк нерселер пайда болот турабы? Же технология өзгөрүп атпайбы өнөр жайында? Ошон үчүн биз дагы ушул ар бир учурдан катуу пайдаланыш керек. Бул боюнча тарыхый тажрыйба бар. Мына Кытай Республикасынын пандемия убагында мынагы Западтан келген өнөр жайдын баарын тең сатып алды акциясын арзанга. Ошондо 29 миллиард доллар 4 күндө пайда чүрүп алды. Мамлекет, корпорациялар эмес, мамлекет эмне чүрүп алды? А бизде анчалык чоң корпорация жок, ошон үчүн мамлекет өзүнүн ролун билиш керек да, мындай учурда пайдаланыш керек дечи. Туура айтты. Кризис деген бул бир чети жоготу, экинчи чети мүмкүнчүлүк. Мүмкүнчүлүк башка жактан, э? Биз ошо жоготтордун издеп алып анан ошого эле план программа чыгып отура беребиз да, кокуй чыгалы депчи. А мүмкүнчүлүктөн пайдалануу ошо ойлонбай атчы. Кандай мүмкүнчүлүктөр бар? Дагы бир жогорудан бир айтып кетейин деп атам да, экспорт биздики асан экспорт мындай деп атабыз да, импорттан чоң. Ошол эле мезгилде мына статистиканы карап көрсөк, экспорт биздики негизинен эмне? Андай деле чоң эле бир экспорт кылып атканда баары биздин алып аткан товарыбыз деле андай деле көп эмес да. Мен карап көрдүм, негизги структурасында бизде алтын. Металл түзөт да, баалуу металлдар. Анан ошого жанагы рудалар экспорт кылат. Руда менен алтын дейт, 60%га жакын экспорттук сүйлөшүлүп жатат экен. Анан жана Швея, алар кетет, анан мындай башка бир тармактарындагы биз экспорт боюнча да карап туруп кеңейтүү керек да, мындай жалпылап айтканда. Ал эми жанагы сиз айткан боюнча эки жагын жана башында да айтып кетпедимби? Ошол да ооба кыйынчылык болот. Баалар өсүшү мүмкүн, күтүлүшү мүмкүн жана негизги күйүүчү май булар темир болобу же бул болобу айтып кеттим. Жогоруда дагы айтканда ушулардын ар бирин биз талдап туруп биздин министрликтер ошол аткаруу бийлигинде ушу иштешкендер талдап чыгып туруп анан ошолорго жана сиз айткандай дагы мүмкүн бирөөсүнүкү бизге такыр бизге кайра поставка болбой калышы мүмкүн анда кантип чыгышыбыз керек анын алдын ала кандай иш чараларды алып көрүшүбүз керек же болбосо бирисин мүмкүн кээ бир келчү товардын түрүнүн кээ бири мүмкүн арзандап кететтир бизге келгендечи аякта избыттык сатканга болбой кылып туруп арзандап кететтир ошол эле мезгилде жана түзүлгөн мен айтып кетем доллар менен түзүлгөн контракттар болсо мисалы үчүн ошонун курстун өсүшүнө байланыштуу бизге дагы бийик баасы да көтөрүлүп кетиши мүмкүн мына буга да өзүнчө даяр боло турган алдын ала иш чараларды алыш керек да анан акыркы айтайын дегеним могу бизге бул кризис бир жагынан чоң мүмкүнчүлүк деп айтпадым мен башындачы бул дагы артыкшуну пайдаланышыбыз керек деп айтып атам да демек биз мына батыш мамлекеттер менен бүгүнкү күндө кийилген санкцияларды кайсыл түрлөрүнө кайсыл тармактарга кийилип атат кайсыл жана иштеп аткан цепочкалар үзүлүп атат мына ушулардын дагы ар бирин карап туруп жөн мындай кетирбей анан ар бирин талдап чыгышыбыз керек да изилдеп туруп анан ошондон биз кайсыл мүмкүнчүлүгүн пайдалана алабыз кайсыл түр мисалы үчүн биздин кыргызстан аркылуу өткөзө алабыз же болбосо өзүбүздө кандайдыр бир өндүрүштү ала алабыз же алардын бир акчасын тартып келип биздин кыргызстанга келип туруп биз силерге ушуну камсыз кылып беребиз деп милдетин ала алабыз мына ошолордун ушул мүмкүнчүлүктөр деп айтып атам да ушуларды пайдаланып туруп анан алардын келбей калган товарлар кандайдыр түрлөрү боюнча биздин биз ушул жерден мындай кирип кетишибиз керек деген дагы бир эмен айтат элем да ойдочу мен азыр бир нерсе эсиме түштү да илгери анан дагы бир эмени айтып кетейин мына ишкерлер боюнча да бир оюмду айтып кетким келип атат да мына эми бүгүнкү күндө салык төлөгөн кимдер негизинен ишкерлер кичи бизнес орто бизнес чоң бизнес дегендей анан булардын дагы мына шарттарды түзөбүз деп мына аскар жакшы айтып берди эмнечи бул жерденчи шарттар түшүшүбүз керек бул деп бүгүн эле мен мисалы үчүн бир кайрылууну жалпыга маалымдоо каражаттарын окуп калдым да бир нече бир топ ассоциациялар кайрылып атат биз дейт ошол 5-7 жылга валюта менен кредит алдык эле бүгүнкү күндө товарларыбызды алдык дагы бүгүн эми абдан курс өсүп кетти карап көрсөк акыркы 7 жылда биздин валютабыз биздин сомубуз 58%га куну түшүп тур да акыркы 5 жылда бир 40%ын тегерегинде түшүп тур мына булар кайра кайтарыш керек да жоготулат эмечи анан булар деген кантип кайтарат алар аргасыз болот ошону бааны көтөрүш көзүн продукциясына мисалы үчүн же болбосо банкрот болушу мүмкүн мына ушуга дагы өкмөттөн жардам сурап кандайдыр бир реструктуризация кылып бересиңерби же болбосо улуттук банктын бир кепилдиги менен бир кандайдыр бир грант болуп бересиңерби ошо доллар менен кандайдыр алганга деген өзүнүн ойлорун айтып туруп беришиптир да мына ушул тарабындагы
söz türde çoğun bir bölük münün biz programada atmış. Program cana iş çarada adamlar da özünce karalıp çıkış gerek de aydatlarında. Sebep büyük gündü mamlekette bağlatkan işgeler. Bunu biz buğa biz talassız deb aytatlarmı bu bancha. Men sizge tolğunu koşulam. Toğra birden bir emes bu bizniskilerde qoldo hazır aytıp ötpödü. Kantkende misal üçün murun 5 yıl murun algan valyutanı anda anın baası bölü çoğalçı toğra be. Hazır mınaki aspanı çapçıp qaldı. Ayırması 50-40% ötpay toğra be. Oşonu kantkende biz sizkelerde qoldop аларды банкрот кылбай анан еще дагы кийинкиге дагы жол ачып бер иштегиле деп себебинде ичкерлер багып атат бизди туурабы өлкөбүздө. Менин оюм боюнча бирден бир нерсе мисалы үчүн мамлекет азыр Кудайга шүгүр Акылбек Жапаровдун айтканы боюнча биздин бюджетте 311 миллиард доллар сом түштү деп атат туурабы кийинки жылда көтөрөбүз деп атат да бул цифрага таянып атам ал чындыкпы калып алган мен дешем жок цифрага таянып айтайын да демек мамлекет ошол ишкерлердин кимдерди мисалы ошол ишкерди канча бизге налог төлөдү канча кызмат көрсөтүп атат канча жумушчу ордун баарын карап чыгып туруп ошолорго жанагы мурунку алган мезгилдеги доллардын курсу боюнча кайта возмещение кылып берсе андан бул эң чоң жардам болот да мамлекет банкрот болбойт таптакыр туурабы ишкерлер болот а ишкерлер болсо бюджет толбой калат да мына ушул бирден бир рычагыда анан жанагы азыр кеч берсе болбойбу мына жеңилдик кылып жок кечкенге болбойт эми азыр мындай да мисалы үчүн эмне үчүн тиги запад эң күчтүү санкцияны банк системасына киргизди мына жети банк деп киргизип жатат да значит банк деген бул акча да туурабы значит алардын негизги мындай милдети ушул акча менен экономиканы токтотуш керек стагнация кылыш керек же жүрүп жүрүп отуруп анда таптакыр талкалаш керек деп атат да демек бизде мына 24 коммерциялык банк бар ошонун башкысында турбайбы эми банктардын баарын карасаңар банктардын баары тең рентабельный бир дагы убыточный банк жок бизде баары рентабельный банкта пайда табышат бугандай значит ишкерлер зыянга учуруп атат банкрот болуп атат а ошол учурда банктар байып атат бул нонсенс да менин түшүнүгүм боюнча эгерде банктар экономика мамлекеттин экономикасы көтөрүлүп ишкер байыгандан кийин банктар байыш керек значит ошол либералдык политиканы дагы көзөмөлгө алып туруп ошол жанагы ставкасын түшүрүш керек аябайчы эчтеке болбойт 5 жылга түшүрүп койсо ошондон бир топ нерсе утуп алышат ишкерлер ар бирөөнү айтып кетейин да мына жогоруда да айтылды мына эксперттер тарабынанчы мына бул мамлекеттик деңгээлде кабыл аткан чечимдерди мисалы үчүн ошол кайсы кызыкчылыкка таасир этет да ишкерлер тарабында таасир этеби мына ошолор дагы сөзсүз түрдө ошолор менен кандайдыр бир макулдашып деп кеңешип консультация болуп туруп кабыл алыш керек деп айтат эле мына мисалы үчүн мына биз мыйзамды алып келди эртең менен жайында экономикада өзгөчө кырдаал деген мыйзамыбыздычы мына июлда мен ошол жерден каршы добуш бердим эртең менен алып келип түштөн кийин кабыл алып атабыз да каршы добуш бердим бирөөбүз бирөө берсе бирөө экөө берсе экөө ошон экөөнү бирөө добуш бергенбиз да кийин аны болсо аргасыз болдук кайра аны жокко чыгарып туруп президентибиз каршы пикири менен кетирди ошондой эле салык кодекси боюнча дагы алдын ала кийирип алыптыр анан кийин ойлонуп атабыз да кантип эсе биягын жабалы тияка макул дейли бирөө чыга алса ага макул дейли деп андай эмес ушуну алдын ала бир кызыктар тараптар менен сөзсүз түрдө кеңешип консультация алып алса мисалы үчүн мына аскарлардын мекемеси менен деп коеюнчу булар менен ишкерлердин ассоциациялары менен сүйлөшүлүп туруп кимге таасир этет сүйлөшүп алып туруп кеңешип кешкен формагору сүйлөшүп алып кетсе кийинки эгер алар колдосо бул мыйзам сөзсүз түрдө ишке ашат да эгер алар колдобой турган болсо кызыктар тараптар анда бул мыйзам ишке ашпай анан момунда кийпибизди кийип жүрө беребиз да ушуга дагы мындай чечим кабыл алганда шашылбай эле ушуну алып кетиш керек анан жанагы бюджет боюнча ага айтып кетти 311 миллиард деп бул деген өкмөт бул эмес бул 2020 жылы биз консолидированный бюджет деген түшүнүк жок республикалык бюджет өзүнчө социалдык фонд өзүнчө коомчутукка өзүнчө жергиликтүү бюджет жергиликтүү кеңештер бекитип берет мына ошолордун баарын кошуп келгенде эле 285 миллиардды бекитип бергенбиз эми кошулганы могу электрондук счет фактура кийргендин эсебинен эле 26 миллиард кошулуп атат ошо менен эле 311 миллиард болуп атат бул өкмөт бул тигинткен минткени жок эле бул толтурула турган бюджет болчу да ушуну да туура элге түшүнүп берели да акыркы күндөрү көп эле кетип калып атат да могу 300 миллиард болуп 400 миллиард депчи бул 2020 жылы мындан 1.5 жыл мурда бекитилип берилген пландар ишке ашылып келаткандыктан 300 миллиард болуп атат да анан кошумча мындай эме эмес ал кошумча 15-20 миллиард жыл сайын болот ошол болуп аткан эле миллиард кошулгандар быйыркы жылдын аягында билинет да ал мырза эгерде мен түшүнөм мен иштегем да бул бюджет системасындачы
Анан эгер де жылдын аягында бюджеттин көлөмү 400 миллиард болсо, ошондо билинет. Ага өсөөнүгү бар экен депчи, туурабы? Себеби дегенде бизде эки эле бюджет бар да. Местный анан кийин республиканский депчи, калган ортосунда да, городтордук анан кийин соцфонддук анан фондстук, ошонун баарын кошкондо. Эгерде чын эле бюджет ачык болсо, анда бул жылдын аягында 400 миллиард деп атпайбы? Азыр министрлик кабинетичи. Анда ошондо бизде чыныгы эле чогулду деп билебиз, бирок ал кандай жол менен чогулду? Жалаң эле ставканын баарын көтөрүп алыппы? Анда болбойт. Анда жогорку кеңешке алып келип бекитип берип атпайбы? План коюп 350 миллиард, 356 миллиард мындай деп ошол чогулсун. Мен абдан эки колдоп колдоймун. Ушундай демилгелерди киреше берүүбүз көбөйсүн. Ошол болушунча абдан каалайм да, ошо тилектешмин аткарылышыначы. Бирок ошону мындай чындыгын да айтып койшубуз керек да. Мен ошону айтып атам, 300 миллиард болчу. Бизде убакыт аз калыптыр, мен немени сурагым келип турат. 30 жылдын ичинде бир да президент кыргыздын алтынын алгыла деген эмес эле да. Мен укпаппын да, ал дегенин билбейм. Азыркы президент айтты, мына кризистен ушул алтынды алсак, сактап калсак, чөнтөгүбүзгө катып алсак, үйүбүзгө коюп алсак, ушундай кризистен сактап калабызбы? Сатып алган жакшыбы? Кимдер айтты ушуну? Кыскача убакыт. Кыска калды 5 мүнөт. Сатып алган эми бир чети жакшы. Бирөө айткандай эми ал алтынды сатып алып сиздин акчаңыз позволяет этсе сатып аласыз да. Чөнтөгүңдү. Коррупционерлер анда жерге айтышпайт анда. Анан алда ошо сиз айткандай сокрытие болуп калышы мүмкүн. Бизге окшогондо жок. Бирок эң жакшы бир инструменти бар да, эл анын жана башка эмеле. Бул баягы эле финансылык системага байланыштуу да, частный банк системасынач. Мисалы ошол 100 граммдык алтынды оценка бергенде муну залог катары оценка берсе коммерциялык банк, ошонун негизинен акча берсе, анда элдин көбүнчөсү бул алтынды как резервный валюта катары эсептей баштайт да. А жөн эле алтынды ал десеңер, это максимальный алтыныңыз болсо сиз кайка барасыз? Тиги жанагы көчөдө турган жанагы сатып атышпайбы, перекупщиктерге же атынып калган скупщиктерге эмелерге бараса, алар почти 40-50% арзан кылып туруп одноличивать этет. Азыркы мен айткан инструмент, мисалы алтынды коммерциялык банктар алса, эгерде как залог катары, үйдү эмес, машинени эмес, алтынды алса, акчанын ордуна залог деп, мисалы баасы 85% десе, мисалы эми эгер ошондо бул стимулирует этет да, андачы сиз аласыз, мен алып коем на всякий случай коеюнчу депчи, если мындай ашыгыраак акча болсом. Бирок эң негизгиси, эң чоң нерсеси мындай болуп атпайбы? Биздин экономикада баягы тыйындаштыруу деген маселе бар да, экономиканын тыйындаштыруусу да, монетизация деп коет да. Ошол тыйындаштыруу биздин бүгүн официалдуу түрдө 43%, эгер улуттук банк өзүлөрү кичине көптүрүп жазып коюшат 52-53% депчи, негизи андай болбош керек да. Монетизация жок дегенде эми такыр болбой калды дегенде 80-90% болсо, бул акчанын көлөмү экономикада айланып турган. Бүгүн значит экономика эмнеге өспөй атат? Хоть миллиард программа план жасай бергиле, тыйындар жок болсо өспөйт. Стимуляция. Анан дагы бир нерсе, эң негизги нерсе, бул ар бир моун, ар бир эменин кошумча нарк деп коет. Ошо кошумча нарктын үстүндө да жакшылап иштешибиз керек да бизчи. Кошумча нарктын үстүндө иштеш үчүн баягы базовый нерселер, өндүрүш, айыл чарба, айыл чарбанын баягы биз картошканы алып алып эле барып сатып жатпайбызбы? Кайра иштесе. А мында бир картошканы чипсы кылып сатса башкача болот атпайбы? Анын кошумча нарк эки эсе, анын ортосунда дагы жумушчу орун пайда болуп атат да. Ушул баягы фундаментальный нерселерди бир жакшылап отуруп анан баягы мен айткандай шашып пушуп барып эле пожарный кылып эле ушинте берсе, бул дагы эле ушундай кете берет да. Бул инерция болуп калды да биздики 30 жылдан алтынды сатып алуу деген бул жаман эмес да такырчы. Бул жаман эмес. Алтынды сатып алыш керек, анан кийинки эл сатып алса аны эмне кылам? Эми жастыгын астын коюп ошону карап тура береби, туурабы? Товар өндүрбөйт да, туурабы? Алтынды туура айтты Гурас. Эгерде алтынды жанагы комбанктарга барып мынакей менин залогум бар, ошону 85% баалагындагы мага акча бер, мен акчаны экономика салайын, тиги ишкер катары пайдаланайын, товар өндүрөйүн дейт, туурабы? Ошондо гана пайда болот да. Экинчи жагы, алтынды бүгүндө бизди кимдер ала алат?
ана 1 килограммдан 10 килограмм деп турабы. Аны кимдер ала алат? Мисалы үчүн биз мугалимдер ала албайбыз турабы. Бизнесмендердин баардыгы ала албайт турабы аскары. Аны ошол тыйыны барлар алат. Аны алгандан алар манипуляция кылышы мүмкүн да турабы. Айтып атат да жерде алтындын баасын биз ушул биздин өзүбүздүн эл аралыгына галандондогу баа менен баалайбыз дечи бирин тыйын депчи. Ким туура айтты биздин фондой бир жемдек иштебейт. Турабы? Эми алтын бизде мындай алтын сатуу боюнча бир жагы жок да, турабы? Акча бир жасына байланыштырыш керек да, привязка кылыш керек. Ошондо гана алтын өзүнүн баягы капитал катары тоң жатпай, ал алтын иштейт. Акча айланат. Жана кыз жакшы экен. Ошо алтынды залогко коюп, анан ошол акчасын байкуш элдер үйүн коюп атпайбы? Үй аман калат. Алтыны күйүп кетсе, мени күйүп кетсем болуп атат да, турабы? Алтынды сатып алды мына. Ошондо дагы жакшыраак болот. Бүгүн даже мынакей биринчи баасы 1680 долларга чыгып атат, турабы? Ошондо ал билет да, мен чөлдөн да чыгар деп билет да. Бизди убакыт утуп калыптыр, урматтуу коноктор, келип бергениңиздер үчүн. Аскар кыскача. Кыскачамдай. Муну залог коюш үчүн ойлоп көрсөк, алтындын мисалы 100 сом керек болсо, 100 сомдук алтыныбыз болсо, 30 сом эле кредит ала алабыз да, себеби кредиттин баасы 3 жана залог 3 эсе көп болуш керек да. Анда 100 сомдук бизде алтын болсо, ошону сатып эле бизнес кылбайбызбы? Бул деген болбогон эле сөз. 85% деп атпайсызбы? Андай коммерческий банктар закон өзгөрүш керек деп атат. Ооба, бирок мунун максаты кандай болчу? Бул жаңылык эмес, 7-8 жыл мурун муну улуттук банк дагы илгерилеткен. Бизде доллардын жүгүртүүсүн азайтып, башкаларга диверсификация болсун депчи. Элдер долларды гана сатып албай, алтынды сатып алсын деген эме болчу да, стратегия. Анан экинчиси, азыр билесиздер да, өндүрүлүп жаткан алтындын көбүнчөсүн эле улуттук банк сатып алып атат. Анан ошону сатыш керек да. Урматтуу коноктор, келип бергениңиздер үчүн чоң рахмат. Эми сөзүбүз бүтпөй калды, балким дагы кеңешлешебиз, бирок ушу жаман абалдан аман бололук, согуш болбосун, кризис болбосун, курсагыбыз ток, ишибиз бар, жакшы жашаганга аракет кылалык, келечек буюрса алдыда. Кийинкиде көрүшкөнчө аман болуңуздар. Рахмат.